арасындағы байгелі орындарды алып келген. Анан жанағы Камилеш Айтақбаев деген тура біз ұлды жақтағы конкурстарға қатыша алмай себебі дегенде балдардың қауіпсіздігі қиынырақ екен. Бүгін жолымыз аябай жақсы болды. Кейде біз айтып қаламыз, ниеті таз адамдар келгенде жол жақсы болады деп. Батыле бұдырып, батыле жол бұзылып, бұл қызымызды қошумен Алтай Республикасына чейін барып келген бұл Назгүлечей тағы районды тарих саласы бойынша олимпиаданың төрайымы болып жаңа ұшы бізге керексіз деп келген жыл мұғаліміне ең біріншіден барған әжейбіз ең бірінші жыл мұғалімін алған Құшаев Нұрлан бұл балаңыз болса мұрынқо райондың айтырбыттарының несі мор екі жердегі оймоның барын біз қырғыз Çıktanmış gerek de söyleyeyim de. Uşul, oymanı, uşul. Ağayın tatkar bu yıl. Ay bayağı oymanı ne oldu desem. Tamaşıla kulit nece başçağım. Sürat gözü getir desem. Getir de emine kıskar kaldım bu desem. Nece başçağım bu yüce bittir lan. Ben de onda kolumda. Moreke kolen gittim. Bardağı uşul ağayın dilen getirdi. Tak ayda geçirler. Kızımız bu. Rayanda. Kıltıkı Cılım Rayanın konkursuna kaçışıp. Törtüncü orunda bağındırıp geldi. Bu yıl kayra kaçışıp. Кайран атышып, биринчи орунду багындырабыз деп турабыз, буйурса. Курай, буйурса. Пенденин оосунда Алланын кулагында дейткен, азыр деген бир окуучубуз медакадемияда бюджетте окуп атат. Бизде баягы медик өзүбүздөн чыкканда да жакшы экен да. Анан бир окуучубуз ошо медакадемияда 4-курс болду, кыздар. 5-курс болду. Өзү да мыкты окуган кыз болчу. Бир окуучубуз болсо, Кудай буйурса эндиги жылы аспирантурасын окуп атып, защитага чыгат. Анан ушу кичинекей баягы айылдандагы жакшынакай балдар чыгып атат. Баатыр мугалимдер да анан ошол ийгиликтердин баардыгы тең ушу эжелер менен, ата-энелер менен анан дем күч берип койгон сырттан келген алалар, сиздерде болгон жетекчилер менен бияк аябай шыктанып калат да. Абдан күтөбүз көлдөн келген кишилердичи анан азыр да шүгүр дейбиз мурда байланыш жок болчу мурда байланыш жок кат жазышчубуз кат жазышып кандай турасыңар деп анан кат күтчүбүз э кыздар ошол каттар сакталуу азыр дагычы балдарыбыз 9 жылдыкты бүтүп эле кеткенден кийин бул тоонун баягы психологиясы бөлөк а ылдый жактыкы такыр бөлөк экен балдарыбыз аз балалардын арасында көп балага барганда мен тамашалап күлүп калчу мына светофорду жакшы билгиле депчи эң биринчи светофорду билгиле деп анан ушундай кыйынчылыктарды өткөрүп дагы элмек бакыр одиночка дагы баягы жолунан деп койко терең ушкечип коңсар элмек ибраимовичке дагы ушундай терең ыраазычылыгымды билдиргим келип атат убакыттан пайдаланып себеби дегенде бизде максат жеңишович э баягы канчадан бери көйгөй болуп келген 10 жылдык 11 жылдык айланып атат жакшынакай ийгиликтер болуп атат анан бул ийгиликтер дагы чек болбойт деп ойлойм эң негизгиси баягы элдин аманчылыгы анан тынччылык ынтымак экен ынтымак болсо баардык нерсе болот экен гүлдөтүш болсо бул өзүбүздөн экен гүлдөтүш болсо бул өзүбүздөн ошол ушул кичинекей чакан коллективде жана турменебиз көп жыл иштеп кеткен ушул мектепте тарбиячы болуп турменеге айтып калчубуз интернаттын балдары деле бул жерде жалаң бул ушул жерден 3 километр 5 километр 80 километр алыстыктагы элдердин балдары жашайт да анан турменеге тамашалап күлүп калчубуз сиз өзүңүздүн бир туугандарыңыз эле сиз урушуңузчу сиз кандай айтсаңыз да көтөрөт депчи анан биз дагы ойлорубузду айта алабыз сиз эмнеден сабак бердиңиз мен кыргызстан адабиятынан берем мен 1939-жылы Сыйрак айылында туулганмын атам 49 башталганда согушка кетип анан кайтпай калган энемдин колунда тарбияланып ушул жерде 7 жылдык мектепти бүтүп анан энем шартка байланыштуу мен кызымды окууга алыска жибербейм деп окууга жибербей калып ошон үчүн окубай калдым окшойт анан ушул жерде туруп өсүп чоңойдум атамдын аты көкөчө болчу өзүмдүн атым турум бир эле кыз болчумун ошон үчүн койгон болуш керек анан окууну бүткөндөн кийин ушул жердеги тиги кудаш бейшик дегенде турмушка чыктым анда аны менен жашап 41 жыл жашап 8 балалуу болдум балдарымдын асты чоңоюп
Okuğanın okup okuğan öz adımca cümüş yasap, kızların öz adımca cümüş yasap. Beş erkek üç kız buldum, sekiz balalı oldum. O şöntük bir gündüm giyinirler, ben 60'ıncı yıllarda, 58'ıncı yıllarda üç korkun geologiyalı partiyada uçturdu, geologiya göçüp geldi. Anan o şu 22 kanca yıl işte durup anan 87 yıl göçüp gitti. Anan o şehrin bari yiyen kaldı, mektebimizde cevap saldı, 7 yıllık mektep var bolcu. O şunun menenle eldim bari göçüp gitti, işteki kalkan yok takır bir yerde. Anan çabandım bari gölge sürek baldarım. Ayağa kalkıp anan sağınğan buldar altın esimden gayra kaçıp gelip uçun tüyle yürüvele. Yürüftü anan bir günü avuşkan oku, avuşkan 17-18 yılı uçlarda aile hükümetli katçı oldu, sekreter oldu işteydi. Anan bir gün avuşkan oku sürek oldu böyle ay. Avuşka baldarım var o koya kaldı bari kaçıp gelip odat boğdurdu. Anan gülüktü oku biz gel hükümetli kat yazalı. Деги көйдүз отуруп алып кеңеш курдук. Авыркан көрүп. Анан кеңеш курулуп отуруп эле анан ошо кезде премьер-министр Апат Жумагулов анан биякта губернатор Хрестенков деген адам болчу. Ошолорго кат жаздык. Өкөбүз эле бир адамга айтпай туруп өкөбүз кат жазып анан 88-нчи жылы ошол катыбыз жетип Кудайдын буйругу менен анан ушул мектеп ачылды. Ушу мектепке менин эмгегим зор айланай, толтурар эмгегим жанар. Эми аны Кудай бааласын. Анан 88-нчи жылы биринчи мектеп ачылып, ушул жер геологиянын конторго турган жер. Анан ошондон окуп балдар, ошонун ичинен эле класстарды эметип алып окуп, анан Мукаш Дамир деген бала биринчи директор болуп келди. Андан кийин анан Hadi ilk üç yıl işlediğinden kıyın alanan yedi yüzden orada ve kuday örgen degen ciddi kedi direktör var. Ne mora gidersin anan ad işlep yürüdü bir an çatır işlep yürüdü. Andan kıyın alan cama keyip Tölenbek degen ciddi geldi. Hazır boyunca tutuyordu muhalim boru işte. Al işlep yürüdü anan andan kıyın alan ya salkın degen gelin gelip işlep yürüdü. Мына андан кийин анан быйыл эки жыл болуп калды азыркы директорубуз келип иштеди жакшынакай зале мына бирки курулушту салып берди өкмөт мектепти салып берди жакшынакай айыл өкмөтүбүз бар болчу фамилиясын унутуп калдым үсөн акын деген жигит ошол мектепти салдырайын ушул жерде элдин баарына жанын үй салдырам ошентип анан өмүрү кыста экен каза болуп калды ал байкуш андан кийин анан айыл өкмөттөр келип иштеп жүрүшүп анан быйыл ушул боор баланын могу баякыны могу баланын келгенине бир жыл болот могу мартта ушул көп немелерди көп жаңылыктарды алып келип жаңы директор өкөп бар жоктун баарын мына конторун көрдүңөр бурун жатакка булаарды көрдүңөр өкмөт жардам берип булардын баарын салып берип сонун кылып койду айланай анан эми мындан ары апа айтсаңыз ушу акжыйрак айыл аймагынын жашоосу башка айылдардын жашоосуна салыштырмалуу кандай өзгөчөлүктөрү бар эмнеси менен айырмаланат бул биз эми бул жерге таамышпайт өзүңөр көрүп атасыңар анан мал чарбачылыгы менен жанбагабыз өзүбүзчө айыл өкмөт болчубуз анан эми быйыл тиякка кошуп койду деп дагы кабар кылып атат анан жакшы эле жашайбыз буюрса билимдүү жаштар келип иштеп атат жакшынакай элдин баары ынтымактуу жакшы эле жашайбыз башка айылдарды деле эми көл бетиндегилерди деле көптөрү биле берген анан бусур төрөнүндө жакшынакай биз жашап келаткандан бери эле жакшы эле жашап атабыз геологиянын убагында жакшы жашоо болгон бул жерге самолет учуп турчу анан жакшы иштеп 25 жыл жакшы иштеп туруп эле анан эмне болду билбейм көчүп кетип калды анан биз ушинтип ошол
барып калганым. Сиз бала кезден бери жашайткенсиз, аба ырайы кандай бул жерде башкачакы салыштырып? Аба ырайы суук эле болот. Жайкысын жакшына кай салкын мейлүн эмелер малдар жайлоого чыгып жакшына кай ар ким өзүнүн чарбасы менен оокатын кылат. Кайылдын эң кары адамы сиз окшойсуз. Жакшы бир батаңызды да айта кетсеңиз болот. Батаңызды айтып коюңуз элге. Эң айланайын эл жур буна бирок садыр келгенден бери жакшылыкта болуп элди пенсия менен камсыз кылып атат. Ушул анын өмүрү узун болсун. Жакшына кайылы болуп жашап атабыз. Курсагыбыз ток. Анан тынччылык эле болсо болду бизге тынччылык. Şuna tanıştırdı, eldim var mı ne de karım katmış çası var mı, evim uzun bozmuşum meydana. Anan, caksılık da bulur.